Уюлдук телефон. Нолик, чыкпайсыңбы ойногонго? Ага болбойт, ал жазаланган. А эмне кылганы үчүн жазалашты? Мен апамдын жардамчы куржунун уруксааты жок алганым үчүн. Анан көпкө чейин отурасыңбы? Апам менен атам командировкадан келгенчекти. Каяктан? Командировкадан. Алар сенин атаңдын телефонунда. Эртең менен оңдогонго үлгүрбөй, телефонундун ичинде калышты. Эмне үчүн уюлдук телефон уюлдук деп аталып каларын билесиңби? Ал башка уюлдук телефондор менен радио аркылуу байланышат. Алардын көптөрү атайын радио станциялар аркылуу мунараларда жана үйлөрдүн чатырларында бар. Ар бир станция өзүнүн территориясын тээрейт, уюктар деп аташат. Уюлдук телефон кайсы бир жерде радио толкунун тапса, ошол жерде иштейт. Ал жакынкы радио станциялар менен радио аркылуу байланышат. Сиз каалаганча сүйлөшүңүз. Ал тургай башка радио станцияларга өтүүнү байкабастан, уюлдук телефонуңузду бирөөнүн экинчисине көчө аласыз. Тез чурка же унааңдан кетип бара жатканда да сүйлөшүү үзүлбөйт. Дим Димыч, салам. Мына атам да келип калды. Ата, салам, иштериңиз жакшыбы? Элестет, Дим Димыч, мен телефонумду жоготтум. Кандайча? Каяктан? Билбейм каяктан экенин. Эмне, ушул жерде өмүр бою отуруп каламбы? Биякта ата энебиз жоголуп жатса, сен кое турчу. Негедир тынчпыз го. Үйгө жеткенбиз го, я? Биз каяктабыз? Эми балдарга кантип кайтабыз? Менин атам, апам каякта? Бышактаба, бир нерсе ойлоп табарбыз. Уксаңар, чалып көрсөк кандай болот? Алар сага жооп беришпейт да. Мүмкүн, жооп берип калышар. Дим Димыч, чалчы. А эгер Оюңа да келбесин. Билесиң да, бизге такыр адамдар менен сүйлөшүүгө болбойт. Биз сүйлөшпөйбүз, жөн гана тыңшап көрөлү. Байланыштарды туташтыруу керек. Жооп жок го. О, телефонду алышты. Кана, берчи. Папус, Мася, бул мен, Симка. Симка? Ооба, Мася, силер каяктасыңар? Биз телефондун ичиндебиз. Ооба, алар аны билбей жатпайбы. Бул жерден күйүүчү май жыттанып жатат. Ал жакта күйүүчү май жыттанып жатат. Атаңа айт. Ата, сиз бүгүн күйүүчү май жыттанган жерге бардыңыз беле? Күйүүчү май? Май куюучу жайга токтогом. Сиз телефонуңузду ошол жерге калтырып койгонсуз. Чын элеби? Ооба, мен сезгем да. Интуиция. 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 Анда барып көрөйүн. Ал эми азыр оңдоочтордун рингтону. Телефонго, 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 теле, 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 телефонго, Трикс тикс. Телефонго, Трикс тикс. Телефонго, телефонго жооп берген, Трикс тикс. Телефонго, Трикс тикс. Телефонго, Трикс тикс. Телефонго, телефонго жооп берген, телефонго. Таң калыштуу. Карасаң, мен аны таптым. Дим Димыч, сен жөн эле ойлойсуң го. Мен чын эле май куюучу жерге түшүрүп коюпмун. Балдарым! Атаке! Жандарым менин. Ии баса, мен мурунку жылы саатымды каяктан жоготуп алганымды билбейсиңби? Жок. Сен шашпай ойлонуп көрчү. Эч кимде.